Азыр телефон деген чыгып калды, үйүндө путту алмаштырып, чай ичип отуруп, маселесин сурап кое берет. Бияктагы да маселеге ойлонуп жооп бересиң. Бул деген сенин тозогуң же бейишиң кандай болот ушинтип сурайт. Биз талашып кеттик элек, аш жеп атат, талашып атат, анан талашты сурап коет. Аш жеп бүткөндөн кийин, ошо аш жеген жерге молдону чакырып, урмат кылып, анан талаш маселеңди сура же ээрчишип бияка кел, сура. Маселе ушунчалык урмат жок болуп кеттиби? Талашып атат, айтып кой маселени, жооп бербей койсоң, жаза берет мынча кибирсиз деп. Илимдин урматы бар. Имам Малик көчөдөн кетип атса, бирөө маселе сураса, жүр деп жетелейт экен да, алып келип отургузуп коюп, барып селдесин ороп, көзүнө сурмасын коюп, бияка жанагы арчаларды түтөтүп чыгып, отуруп туруп эм айт дейт экен. Илимдин урматы бар. Телефондон ушинтип ушинтип сурайт бирөөлөр, ушинтип чачып кетип атып, нарагында баласы ыйлап аткан, автобуста кетип аткан болот, токтор кыйкырып аткан болот, бир ушташып. А тынчыраак жерге отуруп сураганда, макул, сурайм, ошонун дагы урматы болуш керек го.